Мен эмесе мындай, балдар, мен көп жыл бою иштедим, чоң бизнестерди алып бардык, силерге дагы билген нерсемди үйрөттүм, бирок ушунун баардыгын дайыма өзүм жетектеп келдим. Бирок мен, балдарым, мен чарчадым. Эми пенсияга чыга турган дагы убакыт келди. Ошондуктан, балдарым, ошол бизнестеримди силерге бөлүштүрүп берүү үчүн ушул үчөөңөрдү тең ушул столго алып келдим. Ошону биргеликте чогуу чечип, кимге эмнени берем, ким жетектейт ушунун баарын, ошону чечиш үчүн ушул столго отурдук, балдарым. Ошондуктан мен ушул бизнесимдин баардыгын кенже кызым сага өткөрүп берүүнү чечтим. Эркектерден ашташаттыр, бирок кем калбайт. Мен ушуга ишенип туруп, кенже кызым сага өткөрүп берем. Бул менин акыркы чечимим. Силер ушул чечимимди колдоп бересиңер деген үмүттөмүн. Кызым, сага ийгилик.